Кыргызстанда COVID-19 жаңы 48 учуру катталды. Алардын ичинде 43 Бишкекте. Саламаттыкты сактоо министрлиги Кыргызстандагы COVID-19 вирусунун кезектеги толкунуна даяр. Бул тууралуу коронавирустун алдын алуу жана жайылышына жол бербөө боюнча республикалык штаб маалымдады. Учурда орундар жана дары-дармектер жетиштүү. Дарыгерлер COVID-19 дарылоонун клиникалык протоколу боюнча окутуудан өтүшкөн. На прошлой неделе было зарегистрировано 48 случаев. Оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинин ар жумадагы отчетуна ылайык, Кыргызстанда COVID-19 жаңы 48 учуру катталды. Учурда республикалык инфекциялык ооруканага 3 бейтап жаткырылган. Алардын бири орто, экөө жакшы абалда деп аныкталды. Жалпы учурлардын 43 Бишкек шаарында, Чүй облусунда 4 жана Ошто 1 адам катталган. Оорулардын ичинде 9 сырттан келгендер. Орусия, Түркия, Өзбекстан жана АКШнын жарандары. Бардык жарандарды маска режимин, социалдык аралыкты сактап, вакцина алууну суранабыз.